Кечеги ашык жан эле, кайран энең кааныштын кулдугуну бар эле, көнчөктөн тарытып кыбырлап кулагынан энеңдин айтып турар шыбырлап: жылаңач балаң энеңдин ийнинден ал эле. Ошондо көнчөктөн тартып кеп айтып: Оганикей, байкушум, мен көргөндү көрдүңбү, мен билгенди билдиңби, мен туйганды туйдуңбу? Темир канатаң эл той берет экен деп уктум, ушул эки бу карга чоң берет экен деп уктум. Төлгө кылып торатты чаба турган бубагың аралашып элиңе бара турган убагың багын сынап баланын кала турган убагың. Төлгө ташың төп болсо, колдугунуң көп болсо, балам, тайтору чыгып келет го, тилекти удай берет го, чапканың чыгып келет го. Атаңдын күрүң оматты жараткан Теңир берет го. Оганикей, байкушум, мен көргөндү көрдүңбү, мен туйганды туйдуңбу? Ушул канатың жетелеп бүтүн кыргыз багына сынбай турган убагың ак болутту, байкушум, кынмай турган убагың кыяматтын мүшкүлгө чыдай турган убагың жараткан эми Кудайдын бир өзүнө сабылып, а дүйнө кеткен эрлердин арбагына жалынып, тайторуң атың жетелеп бара турган убагың кылымдын жолун кыйырың сала турган убагың акалпак кыргыз элиңди сактап эми кулунум кала турган убагың алдыга келсе тайторап жараткан Теңир бергени, артта калса тайторап башыңа кырсык келгени, чыгып келсең тайторап мөрөйдү жыгып алганың, артта калса тайтору балекет күнгө калганың, ата баба жар болсо жакшылыкта момундай кайып бирлер колдосо, ооматың берет го, тайтору чыгып келет го деп, ошондо кеп айтып безилдейди бек айтып, касиеттен кеп угуп чабыш болот деп угуп, колдоочудан кеп угуп темир канатаң ушундай той берет экен деп угуп, аллаңыча карасаң темир кандын жарлыгы алты күллүк ат берип, алла кандай ат берип, алты адамга чарт чаптырып туш тарапка кабарды турганынан айтырып жана кабарчыдан кеп укту, той болот ушул деп укту. Ал той болгон себеби билгендерге ушул той каманастын ашы дейт, калк жыйылган кашы дейт, билбегенге бул тою Семетейдин тою дейт. Өтө турган бул жери Букара шаары бою дейт. Мунун угуп алып муну кандай энекең, муну ошондо бүлкүлдөп токтон албай солкулдап: ата керетим жалган айтпаптыр, кереметиң келиптир. Муну ошондо бериште аны айтып бериптир. Бериштеден кеп уктум, безилдеп эми мен уктум, кабарчыдан кеп уктум, кайталап сөздү мен уктум деп, ошондон энекең жапка көзгө жаш алып, жарым сөздөн. Сөздөн такалып, кыйгач көзгө жаш алып, кымбат сөздөн такалып, айтар сөздөн маталып, кайран энең аныкей, кечигин биздики. Энениң мамасы өлгөндө, а дүйнөнү көргөндө, кайра келбес чындайды, кайран киши бөлгөндө. Абыке көбү шикарам, адыбай гүлбай төрт арам, чыйбыт кочкор алты арам, калдайган калың байлыкты камчыга ченеп бөлгөндө, так ошондоң энекең ата көрбөгөндү көргөндө, муну ошондо береги белдем чинин жүгүнө бек бекитип, кабыштап, аманат кылып табыштап ала келген чоң дүрбүдүн, ошондо береги кең дүрбүдөн башкасын таштап алып шашканда, кайран энең каникей тайган иттей бүрүштеп, ошондо букарды көздөй качкан. Ошондо карасаң, атаңдын көрү дүнүйө, ушул экин Эрбакай эки чана сүт берип, эки күндүк күч берип, төлгө кылган тай торат. Ошондо караса, узатканда тай тору, ошондо санаса, 48 асы кез экен. Атка барын алганда, айды атка салганда, күн эсебин алганда, күндү атка салганда, карап көрсө, тай торат 60 асы болуптур, 60ка толуптур. Ата белги кылсам ушуну, белги кылсам торуну, экинин бүрү бул болуп чыкпай калса нетем деп, чындап өлүп кетем деп, артта калса тай турат, бул чапканым бекер деп, кайран энең аныкей бүдүнүдү кайран көз, ошондо бөлөк бөлөк жаш кетип, карага сунду кайран көз, камчы боюп жаш кетип, чындап ыйлап чыркырап, мунажат болуп курап, энекең көңүлү бөлүнүп, көзүнүн жашы төгүлүп, а дүйнө кеткен эрлердин арбагына сабылып, колдой көр деп жалынып, айланайын манасым, өтүп кеткен бул күндө акалпа кыргыз аллашым, арбагыңда колдо деп, жакшылыкка жолдо деп, басса турса сабылып, каранына жалынып, бүдүнүнү бүгүлүп, бүгүп жашы төгүлүп, артта калса тай торо, күн эмне болот деп, артта калса тай тору, ай караңгы бүркөлүп, түн эмне болот деп, мына ошондо жанагы алат күн ушу кыргыздын, төлгө кылсам бул күндө, күн эмне болот деп, кайран энең аныкей ошондо жанагы эки көзүн ирмебей, көзүнөн аккан кандуу жаш омуроңулдай куюлуп, кандуу жашка мунуп, алкымынан кеп чыкпай, ошондон кеп чыкпай, энекең төлгө ташын алды эле, төптөп туруп салды эле, төбөсүндө төлгө таш, төрө ташы бөлүндү, төбөсүнөн көрүндү. Мына ошондо жанагы башы болду тогуздан, ошондо жанагы аягы болуп төрт түштү, төрт тарабы төп түштү. Ошондо жанагы жетиден эки бөлүндү, жерге сыгылык көрүндү, ар бир ташын сүйлөтүп, жакшылыкка күндөтүп, кайран энең аныкей төлгөсүн тартып туруп эле, төптөп көңүл бурду эле, ак ак деди, акка жалгап чак деди, так ошондо жанагы кайыптар келип колдоо деп, жакшылыкка жолдоо деп, эй, эзелкин өткөн эрлердин арбагына сабылып, мына ошондо жанагы түп атабыз нур деди, бүткөн боюң кыр деди, атаңдын көрү дүнүйө, колдоңдун эми кыл деди, атаңа окуй дүнүйө, түп атабыз түгөл кан, башка атабыз баары кан, башынан кыдыр дарыган, арка атабыз да чолтой, андан кийин сан колтой, берки атабыз бөйөн кан, бөйөн кандан чаян кан, чаян кандан таракан, так ошондо каракан. Каракандан балакан, балакандан орозкан, мына ошондо бирөө Опсолоңдун эр болуп, алар кыйын шер болуп, жер бетинин баарына кандык кылган эмеспи? Жараткан өзү момундай жарлык кылган эмеспи? Төрт тарабын карасаң, төп кылган эмеспи? Кайыбынын баарысы көптөп турган эмеспи? Атаңдын көрүү дүнүйө бүтүн кыргыз баласы сакталсын деп биз калсак, так ошондо жанагы кылымдарга ушинтип такталсын деп биз калсак, улуу жолун улантып, Айкөлдүн жолун кубантып кетсе экен деп биз калсак, так ошондо жанагы төлкөбүздү биз салсак, төгөрөгү төп болуп, жакшылыкка жолдоо деп, ата бабаң арбагы азыр мени колдоо деп, мына ошондо жанагы чын айланын кенекең тапак болуп калыптыр. Төлгө ташы төп болуп, тайторудай бууданды, чапак болуп калыптыр. Так ошондо жанагы ичкенин жолун төтөлүп, тайторудай бууданды, мына ошондо жетелеп, атаңдын көрүү дүнүйө карып калган ол ия 90догу карыя бөрү жатын жан экен, колдогону бар экен. Атаңдын көрүү дүнүйө зайып заттын мыктуусу, ургачынын мыктуусу. Так ошондо жанагы Айкөл Манас көк жалды кече 9 ай көтөрүп, 9 күнү толготуп, умай энең уюлук уялбай ичин оңдотуп, мына ошондо жанагы атаңдын көрүү дүнүйө барбардык эр кудайдын атын айтып бакырып, ат арбактын барысын колдой көр деп чакырып, умай эне бериште өзү келип төрөгөн, жакшылыкка жөнөгөн туула элек кезинде, так ошондо бешиндин дагзасында чийилген, бичигинде билинген. Так ошондо жанагы Айкөл Манас сатуулук адамзаттан баш улук, жак ошондо сурасаң, кайыбынан кабылган, жок жеринен табылган Айкөл Манас көк жалдын эрендиги бир бөлөк, эбегейсиз сурасаң, берендиги бир бөлөк. Көрө берсе көз жетпейт, айта берсе сөз жетпейт. Атаңдын көрүү дүнүйө эрен ушун, кер ушу, касиеттүү шер ушу, ошор экин Манасты эрешен тартып эр кылган, эр улуу менен тең кылган, телегейин тең кылган, шай колдогон шер кылган ол уя тууган энекең өзүнүн аты Шакандыр. Атаңдын көрүү дүнүйө алакан жайсап атаңдыр, сыйырдын жолун улантып, ак калпак элин кубантып, Шакан атың жоюлган. Так ошондо жанагы чыйырдың атка коюлган, мына ошондон кенекең айдалы да момундай моюнуна билгизип, сый урматын билгизип, кайран энең канекей бөксөнүн жолун момундай ашып өткөн эмеспи? Бөкөйдүн жолун токтобой басып өткөн эмеспи? Атаңдын көрүү дүнүйө капталдагы кара арык каптап өткөн эмеспи? Атаңдын көрүү дүнүйө айталыга мингизип, сый урматын билгизип, ала качкан эмеспи? Узун жолго букарага сала качкан эмеспи? Атаңдын көрүү дүнүйө Манасты тапкан ол ия карып калган карыя чыйырдынын алдына так ошондо барды эле, аттан түшө калды эле. Кайран энең канекей оң кол куйбасы ийилип, оң тизеден бүгүлүп, сол куйбасы ийилип, сол тизеден бүгүнүп, энекеңдин алдында кайра кайра жүгүнүп, эң айланайын энекем, кагылайын берекем, көрүп койсоң көңүм ток, эне сенден башка медер жок, карап койсом кардым ток, айланайын береги, сенден бөлөк касиет мени дарып өтпөгөн. Айланайын энекем, кайып бирдин баарысы колдогон менен момундай алдыңдан тетир кетпеген касиеттүү жан элең, берекелүү сен элең, ак көрпө жайыл жан элең. Айланайын энекем, кагылайын берекем, айдалыга мингизип, сый урматын билгизип алып келген сен элең, тайган иттей бир үштөп чалыш келген мен элем. Атаңдын көрүү дүнүйө каныш атым жоюлуп качып келген мен элем. Так ошондо жанагы төркүнүм таппай темселеп шашып келген мен элем. Эй, арсылан Манас өлгөндө, а дүйнөнү көргөндө тайган иттей бир үштөп, такымыма момундай мына ошондо камчы жеп, атаңдын көрүү дүнүйө кара жандан айрылып кетүүчүдөй кайрылып, төркүнүмө жан сагып эми келген мен элем. Айланайын энекем, кандай дейсиң ол иям? Калгын десең калайын, баргын десең барайын, чапкын десең чабайын, чаппа десең момундай кыймылдабай калайын. Төлгө кылдым торуну ушул экүн Манасым, кечеги айткан кеп эле, мен 12ге келгенде арбагым тирүү бар болсо, ушул эки баламды колдоп алам деди эле, жакшылыкка энеке жолдоп алам деди эле. Айды атка салганда, ай эсебин алганда, балам быйыл 12ге толуптур, 12де болуптур. Атасын тарткан эр болсо, телегейи тең болсо, ак калпак кыргыз журтуңду эй үзүлгөнүн улантып. Чачылганың кубантып, так ошондо береги кайра түптөп чыгабы же болбосо бириги колдобой койсоң, атасы кара жер менен тең болуп, эми балам кем болуп, айланайын, энеке, чачылып жүрүп берербиз, о дүйнөнү көрөрбүз. Батаңызды берсеңиз, төлгө кылып тайтору чаап, эми көрөйүн атаңдын көрүп дүнүйө. Батаңды, эне, бербесең, ушул жерден кетейин, андан бөлөк нетейин? Бата берсең, энеке, батаңдын азыр алайын, төлгө кылып торуну балам үчүн чабайын, баламдын эмин артында элим үчүн чабайын, элимден калган момундай демим үчүн чабайын деп. Ошондо отурганда, мындай кебин курганда, мына ошондо береги кайра энең чыйырды. Ошондо кыйгач көзгө жаш алып, энекең кымбат гана сөздөн да такалып, жапкан көзгө жаш алып, энекең жарым эле сөздөн да такалып, 90дун колу карып калган карыя тасмадан башын көтөрүп, тарса тарса жөтөлүп, жаздыктан башын көтөрүп, күрсө күрсө жөтөлүп, күрсүдөн башын көтөрүп, так ошондон энекең кагылайын, берекең, канекей, бери келчи деп, кубатым көрчү деп, айланайын, канекей. Угарыганда сыздаткан буудайдын кылганы көтөрбөскө чара жок, өлүп кетсек окустан арачалар ара жок. Атаңдын көрү дүнүйө төлгө кылган сен болдуң, атаңдын көрү дүнүйө карыганда ушул күндү көрүп келген мен болдум. Ата кокуй дүнүйө тайтору чапсаң чабарсың, кагылайын кулунум, арбагында каммана сөзү келип колдосо, башпай келиң аларсың. Мына ошондо береги жүзүн буруп күбү кетсе, дагы ошондо, кулунум, ара жолдо каларсың. Колдоп кетсе Манастын, айрандай болсо кыргыздын, кайра жаны тирилет. Атаңдын көрүп дүнүйө өткөн кыргыз биригет, колдосо Манасың, так ошондо кыргызың чачылып барып жок болот, душман тийген ок болот. Ата кулунум, төлгө кылсаң, мен өзүм кантип бата бербейин? Атаңдын көрү дүнүйө төлгө кылсаң төк болсун, колдогонуң бек болсун, момин эми балам деп, так ошондо караң деп, көккө колун салды эле көккө Теңири жараткан, эмиң өзүң колдо деп, бул жер бетинде кыргызды жакшылыкка жолдо деп. Атаңдын көрү дүнүйө түп атабыз кан өткөн, түгөл журтка таң өткөн, башка атабыз кан өткөн, баары журтка таң өткөн, жакшылыкка жолдо деп, касиетиң колдо деп. Атаңдын көрү дүнүйө Айкөл Манас кулунум, 12 жылдан билинбей эми кеткен сен элең, 12 жылдын кармагың, балам, күтүп жүргөн мен элем. Балмамет чубак эгизер, сыргак серек тегизер, жакшылыкка жолдо деп, эми ушул эки баламдын атын өзүң колдо деп. Ата окуй дүнүйө кырчылден өзү дарыган, жакшылыкка жарыган жигиттин бири колдогон, кыйшайгандан оңдогон, ата кокуй дүнүйө өзүң колдо алгын деп, тайтору чыгып келгин деп, ушул эки баламдын тилегин кудай бергин деп, төлгө ташым деп болсун, колдогонум көп болсун, атасын тарткан жери.